Бисмилля рахмани рахим. Туугандар, буюрса, бүгүн биз Пригородный конуштабыз. Бул Пригородный, баягы мурунку эски мал базардын жанындагы эле сарайдан сатууга чыгып аткан мына ушул эки эгиздей окшош болгон тайлар. Адилет байке, бул экөөнүн породалары кандай болуп калат ушунда? Дончак тайлар, а? Жаштары экөөнүкү тең бирдейби? Экөө тең бир жаштагылар экен жаныбар. Мындай тирүү, резвый жылкылар экен да. Ошондо булар кайсы жактын жылкысы? Россиядан келген. Россияныкы экен, Россиянын дончактары. Бир жаштыктар, а? Бир жаштыктар жаныбар. Бойлору канчага чейин барат? Бойлору 1.40тан жогору да. 1.40тан жогору. Экөөнүн тең окшош экен, а, экөө тең, а? Окшош экен. Тартпадым, бирок аса айтайын, азо кармалган. Азо, а? А, жаныбар, мына. Айлантып биз көрсөтө беребиз. Жаныбар. Экөө тең курч, резвый тайлар экен. Эркек тайлар. А, чудай эле жаныбар мына. Көрүңүздөр, экөө тең, туугандар, бири биринен өткөн сулуу тайлар экен, дончактар. Булардын тавро сабросу жок, а? Жакшы, жакшы. Булар ошондо кайсы, Россияныкыбы? Россиядан келген. Ата энесинин эмелерин билесизби, билбейсизби, данныйларын? Атынын данныйларын билбейм, бирок эми чогуу булар көпчүлүк келген да. Чоң, а? Көп количестводо дебейсизби? Мына буту колдору таза, а? Колдор тапты. Мына буту колдорун көрсөтүп коеюн жакындан. Жаныбарлар. Дончактар. Булардын ден соолуктары жакшыбы? Жакшы экен жаныбар. Азыр эми бири бирден кармап, жетелеп көрсөтүп коелу же экөөнү бир кармайбызбы, бир эки жетелебейсизби бир? Чудай эле жаныбар, мына экөөнү тең мына бир бастырып да көрсөтүп коелу. Аксабайт, жанагындай чолок эмес, ден соолугу таза деген эме катары. Бул жака жетелеңизчи. Экөө тең бири бирине окшош дончактар. Азыр бааларын дагы айтабыз. Жаныбарлар. Золотистый цвет. Адилет байке, баалары экөөнүкү бирдейби? Ар бири канча миңден болуп атат? 70 миңден атам. 170 000 сомдон, а? Мына, туугандар, 170 000 сурады баасы. Көрүңүздөр, байкаңыздар, жаккан болсо, экрандагы номерге байланышасыздар.